дүйнөлүк көчмөндөр оюн өткөзүүнү Түркия мамлекетине мына өткөзүп бердик. Биз эми мындан ары республикалык көчмөндөр оюндарын жалпы өлкөбүзгө жайылтуу үчүн ар жылы ар бир региондо өткөзүүнү чечтик. Быйылкы жылы республика көчмөндөр оюндарын Манас атабыздын ыйык ордосу болгон Талас областынан баштайлы деп турабыз. Талас областынан. Андан кийин эстафета менен ар бир региондо келип көчмөндөр оюндары өтө баштайт. Буйруса Жалалга дагы келип калат. Көчмөндөр оюндарын улантышыбыз керек. Бул эми бизден 3 жыл өттү. Түркияда өтөт, кийин башка өтөт мамлекеттерде. Аларга биз даяр болуш керек. Ата бабалардын калган оюндарды биз ар дайым алдыда болушубуз керек. Ошон үчүн биз жылда өткөзүп, ошондо ата бабадан калган оюндарыбыз өркүндөп кетет. Кийинки муундарга, жаштарга дагы биз жакшы өткөзүп беребиз аны дагы. Абдан көңүл бурабыз.